17-жылдын айында, тагыраак айтканда, 29-декабрда Ош шаарынын Ак Тилек кичи районунда ири суммадагы акчаны үйгө кирип, ээсин коркутуп, карактап кетишкен. Буга шектүү катары Кара Кулжа районунун тургундары жаш эле балдар камалган, аны баарыбыз билебиз. Булар азыр шектүүлөрдүн жакындары, ошол окуя боюнча жана башка жагдайлар боюнча сиздерге маалымат берет. Ассаламу алейкум, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү! Менин атым Толкунбек Козуев. Биз сиздердин алдыңыздарга баягы сыймыктанып же мактана турган иш менен келген жокпуз. Кандайдыр бир көйгөй маселе менен. Биз каракчылардын туугандары болобуз. Азамат айтып кеткендей, 29-декабрь күнү биздин туугандар каракчылык кылган. Эгембердиев Талантбектин, азыр мен мына жерге жазып алдым эле, Эгембердиев Талантбектин үйүнө кирип, 15 миллиондон ашык акча каражатын алып кетишкен да, машинасын дагы айдап кетишкен. Эми биз 2018-жылдын 16-январынан баштап баардыгы бешөө, ошо алтоо келген экен сүйлөшүп, бешөө кармалган. Ал эми алтынчысы качып кеткен, азыр издөөдө дешет милициялар. Ал биздин тууганыбыз болот, издөөдө. Кармалгандын баардыгы кылган кылмышын толугу менен мойнуна алышат, өкүнүшөт. Эми биз сүйлөшөбүз да, өкүнүп атышат аябай жаш балдар. Эми биз алардын атынан, анан өзүбүздүн атынан жабырлануучу Эгембердиев Талантбектен кечирим сурайбыз. Ушул жагдайды пайдаланып, туура түшүнүңүздөр. Бул кылмыш окуя токтогон эмес ошону менен элечи. Булар болду, кармалышты, СИЗОдо жатышат, бирок бул окуя токтогон эмес. Бул окуяны накси баланын айынан улантысы кой терисин жамылган погончон карышкылар уланткан. 2018 жылы 16-январь күнү опер кызматкери тараптан кармалган. Тонолгон акча каякта дегенде, өзгөндө кайнатамда, кайнатамга бергенмин деген ошондой көрсөтмө берген. Анан кийин мен 2,5 миллион сом акча алганмын деген. Анын ичинде АКШ доллары дагы болот, рубль дагы болот, сому дагы болот. Ал бир кызматкер Өзгөн районунун айылына барып, кайнатасына жолугуп, чакырып, сиздин күйөө балаңыз уурдаган 2,5 миллион акчаны сизге бериптир дегенде, кайнатасы алып чыгып, күйөө баласынын көзүнчө эсептеп, опер кызматкерлерге берет. Бергенде опер кызматкерлери ошол жерде акт түзбөйт, протокол выемки деп коет, изъятие денег деп коет, түзбөйт дагы, Кара Кулжага кетишет. Кара Кулжага баратканда, Мырзакеге чыгып баратканда Алмамбетке айтышат: сенин кайнатаңды дагы, кызыңды дагы, үйлөнөтөн кызың, жоопко тартабыз, камакка алабыз дейт. Суранат Алмамбет, алар тийбегиле депчи. Анда айтышат: анда сенин ошо 2,5 миллион акчанын жарымын алабыз дейт. Коркутканына ишенип, ошол жерде коркутканына ишенгенден ошо 2,5 миллиондон 540 000 сом акчаны ошол жерден алышат. Прямо эле ошол жерде машинадачы. Барып Кара Кулжа району Саркамыш айылына барып, ошол жерден акт түзөбүз деп, буну менен сүйлөшүшөт да, Алмамбет мененчи. Барып үйүнө барышат. Үйүнө барып, ал жерде эч ким жашабаган, азыр эч ким жашабаган. Барат дагы, сыртта токтоп, али калган акча 1 700 000 сом акчаны жана 100 000 рубльди, анан 2000 долларды ошол жерге коюшат. Дагы жолдо баратып, ал 2000 долларды немеге алмаштырышат? Фальшивый долларгачы, машинанын ичинде. Ошону коюшат ошол жерге. Үйүнөн, Алмамбет жашаган үйдөн ашып түшөт дагы, Элчи деген бала, мына ар бир жерде өздөрүнө окшогон жардамчылар бар. Ашып түшөт да, тандырдын үстүнө коюшат. Немелер келгенде, понятойлор келгенде, калыстар келгенде, аларга алардын укугун дагы, эч нерсени да түшүндүрбөй, ушул жерде 1 700 000 сом акча, 100 000 рубль жана 2000 доллар бар деп кыйкырып, коркутуп, кол койдуруп алып кетишет. Мына бул Алмамбеттин 2,5 миллион сомдон алган акчанын ичинен, кыскасы, 540 000 сомду алып койгон окуясы. Ушул эле чектелбестен. Ушуну менен чет элге, ошол эле айылдагы Асанбектин үйүнө барышат. Ал жерде аны кармашат дагы, үйүнө киришип, оң жака алып кирип, эми ал өзүнчө эле бир неме, өзүнчө эле бир китеп. Мына киришет, каерде акчаны билип алып, каерде акчаны экенин билип алып, түшүп деген баласы болуп керек. Ошол жерде мына бала, жаш бала, 15те чыккан, 9-жылы Баястандын көзүнчө шымына, чөнтөгүнө салат. Ошонун ичинен 1 200 000 сом акчаны алып коет. Сыртынан баратканда бир ключ алып түшөт, себеби Асанбек чакырат: «Баястан, Баястан», — деп. Бул кирет наркомунда. Киргенде эки узун опер, себеби бул менен кошо подвалга түшүп атат. Ушунун көзүнчө уялбастан, себеби ал жерге олар көмүп койгон, цементтеп койгон, цементтеп, үстүн тупурактап койгон. Ушунун көзүнчө цементти чагып, тупурак чыгарып, пакет алып чыгып, ошо 1 200 000 сомду курсагына, койнуна катып алып чыгат. Сырттан бирөө жаап коет, бир опер. Бүтүп алып, «Эмне болду, эмне болду?» — деп мына жагынан карап турат. Анан «Бүттүк», — дейт, сырттан ачат. Булар чыккандан кийин ключтөр ачат, бул өзүнчө бир знак болот. Анан ар жактагылар калып эле, эми мына баштады деп, баягы следствие келип баштагансып келип, анан кийин калган акчаны алып атат. Калган 3 миллион болуп атабы, 3 миллион сом акча калып атат. Ошол жерден мына экөөнө биригип, кыскасы, Алмамбеттен жана Асанбектен биригип 1 740 000 сом чыт сомду алып коюп атышат, почти 25-26 миң долларга жакын акчаны. Муну эмне дейбиз, туугандар? Ушу менен эле бүтүп калса экен, мейли, мен деле органда иштегенмин, тобо кылдым деймин. Тергөөчүгө мына отдельный бир кагазда жазып алдым, каерине, кайсы күндөрү эскертүүлөрдө. Бул тергөөчү Алишевичке 22-январь күнү айтылган: «Эй, себеби баягы сиздер аркылуу кетти да, телевизор мына жака кетип атат ушунча, 16 миң, 16 миллион сом дегенден, анан канча киши экендигин билгенден, бөлгөндөн кийин эле ал жерде эсептеп көрсө, Алмамбеттен 1 700 000 сом акча эле, анан 100 000 рубль, анан 2000 доллар чыгып атпайбы. Башкасы кана?» — деп эл уже немете баштайт, шектене баштайт, сөз кетет. Туура түшүнүңүздөр. Мына ошон үчүн сиздердин барыңыздар да жакшы болгон, болгон дей берсе, өзү баардык нерсе ачыла берет. Ошондо анан ошону угуп калып, айылга барып, мына Баястанды көргөнүн билип калып, тергөөчүгө келип айтабыз, айтылат: «Ордуна коюп койгула акчаны эми», — десе, ал эч кандай реакция кылбайт. Андан тышкары 25-январда начальник Жолдошев Кылычка булардын тууганы, менин дагы тууганым, баардык айыл жерде баарыбыз эле тууганбыз. Эгерде чын чын келгенде баарыбыз тууганбыз. Жоробов Эгемберди, бунун чоң агасы, жана мына Исаков Баястанды алып кирип, Жолдошев Кылычтын алдында үч жолу сүйлөтөт: «Айтып бер, кандай болгон?» — депчи. Бул айтып берет, мына өзүңөр да сурай берсеңиздер болот, айтып берет. Мына мен айткандай, кирип казып, акчаны салып коюп, кийин анан эми келгиле деп, өзүнчө ключтөрдү коюп киришип. Мына андан тышкары 4-февралда, мына эки дата болуп атат: 22-январь, экинчи 25-январь. 4-февраль мен кирип атам, бул баланы, бул тууганым, анан булардан экинчи күн менен келген агасынын элчиси бар, Кылычка кирип атам. Жолдошев, өмүрүмдө көргөн эмесмин. Эй, тууган, мен деле органда иштегенмин, далилдер бар, тактыкталган, акчасын коюп койгула, убара болосуңар десем, маани бербеди, маани бербеди. 9-февралда айласыздан, 9-февралда СИЗОдо жаткан балдар арыз жазып атышат Ош шаар прокурорунун намына, Ош область прокурорунун намына, генеральный прокурордун намына, республикалык СМНин башчылыгынын намына жазып атышат. Ошондо ыкчам Ош прокуратурасы, эме, территориальный Ош прокуратурасы карайт, топ түзүп, баарын тастыктап, материалды генеральный прокуратура чакыртып атат, чакыртып алып атат. Генеральный прокурор иш козуп, прокуратура, прокурор, прокуратура эми биз козгонун мен көргөн жокмун, козгоп, СМБга өткөзүп атат. Мына ошодон бери, мына бүгүн канчасы болуп атат, уже козгонду дегенге бир эки жумадан ашып калды. Эми билбейм, СМБнын иши ошондой иш болобу, жымчым. Иштешеби, мен билбейм. Аларды азыр уже алгандан кийин өздөрү иштеп атканды бир нерсе, азыр тергөө аныктайт. Ал жерге опергруппанын ичинде тергөөчү барган, ал иши мына немелер барган да, оперлер, одан тышкары спецназ барган, эксперт барган. Эксперт атайлап керектүү жерин тартып, керектүү жерин тартпай, эми юристтер болсо, өздөрү ошо сүрөттү, видео немени көрүп туруп өзү баа берет. Тергөө, СНБнын тергөөсү аябай жакшы иш алып атат. Ошо барган иш, барган канчасы барса, 15, 14, ошонун үчүн бир экөө эле гана, по моему, мен эми ачыгын айтайын, билбей калышымдын баардыгы билген, баардыгы билген. Ошондо дагы мына канча баягы экинчи жолу немеге киргенде, акыркы жолу немеге, Жолдош Кылычка киргенде оперзам отуруптур. Ал айтып атат: «Ой, биз тергөөчү кошуп бергенбиз, эми ошол баардык закондун карап неметиш керек эле», — деп атат. Бунун ичинде дагы көп өзүбүз тапкан маалыматтар дагы далилденген бар. Аны убакыты сааты келгенде дагы өткөзөбүз, өткөндөрү дагы бар. Бул аябандай. Мына азыр кечээ жакында эле коопсуздук кеңеши өттү, президентибиз аябандай жакшы тема козгоду. Ачыгын айткандачы, жөн эле көрүп жаткандай сүйлөдү, ушундай ошого окшогон жагдайлардычы көрүп жаткандай сүйлөдү. Анан немеге биз ыраазыбыз. Мына болгон мына городской прокуратура жөнөттүк, козгоду. Эми азыр бир нерсе десе кыйын, мүмкүн дагы ушул деле неме айтышы мүмкүн, силер биз иш кылып аттык эле деши мүмкүн да. Мүмкүн, алардын мероприятиялары бардыр, ким билет, туура, туура эмеспи? Бирок алып берсек болбойт, бирөө дагы сурар элек, мына баястан сурар элек, башкалар сурар элек, эмне болуп атат, эмнеге жымжырт? Алар эми агент эмес го, чет өлкөдөн келген, чакырып чакырып туруп, кептештирип туруп, 2 саат туруңуз эле боло турган иш. Илгери биз иштегенде устное сообщение, заявление деген боюнча иш болчу эле. Балдарың мынандай кылып койду дегенге эмнеге неме эметкен жок? Значит, Кызматтык иликтөө жүрбөйт бекен ал боюнча? Кызматтык иликтөө иш козгогондон кийин жүргүзүштү. Карындашым, мына ушул туура, сиз жакшы туура баары эмне, силер эмне для палочки жасап атасыңарбы десем, сиздин андай айткан укугуңуз жок деди бирөөсү. Мана мен туруп сүйлөшкүм да келбей койду, бир майор туруп кетти. Бул кызматтык иликтөөнү булар для палочки делают. Прокуратура козгогондон кийин кызматтык иликтөө эмне кереги бар? Эми силер деле баа бергилечи, аралашып билесиңерби ушундай немелерде? Служба безопасности немеси эмнеге ошону чакырып туруп, мынандай болуп атат деп задание бербейт? Түштөн кийин, анан кийин Совет безопасности деген отчет берели деп для галочки жасап атышат буну. Акыбал ушундай. Айтканда, ушу экөөнүн 1 740 000 сомду жымырып алып коюшкан. Эми аларды квалификациясын, такташын, оценка доказательств өздөрү жүргүзөт. Бирок бунун ичинен дагы бир айтпай турган нерсе бар. Ошого жасаган, катышкан оперлер кимдер деген да суроо туулат. Өзүңөр да кызык көрсөңөр болот. Ол алыстан кетпеген, ушул жердеги мен деген кыйындардын өлкөлөрү. Аларда кызматтык абал дагы бар, каражат дагы бар, бир извилинасы бар, балдары дагы бар, ойлонбогон. Ачыгын айтып коеюн, аны мен сүйлөтпөй эле өзүңөр билдиңер. Эми ушул арызды айттыңыз, эми арыздардыңыз да. Ооба. Эмне талап кыласыз эми ушу? Талабыбыз, туура айтасыз, талабыбыз баардык кызматкерлерди жоопко тартып берсин.